Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 3-март 2026-жыл, Жалал Абад облусу, Ала Бука район центринен мына ушул көчөдөн үй сатыкка чыкты, туугандар. Азыр бул жерин сиздерге дарегин толук түшүндүрөм. Аягында бааларын дагы айтабыз, толук маалыматын колдон келишинче алып берем. Анан түшүнбөгөн жерлериңиз болсо, ээсинин телефон номери экранда, ала тургандар болсо, чалып, толук маалыматын сурап, сатып алсаңыздар болот, туугандар. Бул жердин адреси больница, больницадан чыгып кетип атканда, Актам жакка көздөй кетип аткан жол, бул центральный. Больницадан кичине эле өткөнүңүздөрдө, мына сол жакта, мына ушул биринчи поворот, бир, эки, үчүнчү үй, туугандар. Мына, туугандар, ушул үй. Үй, туугандар, полностью бүткөн. Мына өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай, дарбазаканалары, анан үйдүн түбү полный подвал экен, сарайлары полный условиясы менен, мебелдери менен полный калат дейт. Азыр кирип, ичине кирип, сиздерге баардыгын көрсөтөм. Мына киргениңиздерде, туугандар, оң жакта бир комната бар экен. Подвал деле бар. Анан кийин бул жерде үч семья деле жашаса болот экен. Үйдүн комнаталары өтө көп, условиялары баардык жерде бар. Бул жер полный түбү подвал экен, туугандар. Бул жерде дагы кухнясы бар экен. Анан бул жакта дагы бир эки комната жери бар экен, туугандар. Анан үстүн көрсөтөм азыр мен сиздерге. Аянты, туугандар, 8 сотук. 8 сөткө мына ушинтип үйдү салып койгон. Бул чыккандагы экинчи этажы. Мына бул жерде киргениңиздерде, туугандар, бул жерде плитасы бар, эки комнат. Бул жер полный обойлоруна чейин даяр, готовый, бүткөн. Анан бул жакта дагы бир комната бар. Эки комната, бул жакта дагы эки комната, туугандар. Бул жер зал, веранда экен, туугандар. Анан бул жакта дагы комнаталар бар, туугандар. Бул жерде эки, үч семья жашаса болот. Бул жерде дагы эки комната бар. Анан бул жерде болсо кухонныйлер, мына ушундай мебелдер полностью, столдор менен. Анан, туугандар, бул жерде душ, парилкалары менен, полный печкаларына чейин өтө зор, мощный кылып туруп салып койгон экен. Анан үйдүн артында дагы жол бар экен, туугандар. Нары жактан дарбаза койгон. Мал сал болсо, ушул жактан киргизе турган кылып, мына ушинтип салынган экен бул сарай. Бул жагы сарай. Баасына келе турган болсок, туугандар, баасы 115 000 долларга коюлду. Ээсинин телефон номери экранда болот, ошол номерге чалып, ала тургандар, кызыккандар болсо, сүйлөшүп, сатып алсаңыздар болот.